Кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу телекөрүүчүлөр, улуттук каналдын түз эфиринде ойордоо программасы. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, 5-сентябрда мамлекет башчысынын төрагалыгы алдында Кыргыз Республикасында дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар жөнүндө мыйзам долбоорун иштеп чыгуу, тагыраак айтканда мурда кабыл алынган мыйзамга толуктоолорду киргизүү менен азыркы жагдайдагы диний саясатты туура жолго жөндөө, бекемдөө жана кырдаалга жараша туура нукка түшүрүү деген маселелердин каралгандыгын жакшы билебиз. Ал жерге мамлекеттик тиешелүү органдар, укук коргоо органдары, парламенттин өкүлдөрү, бизде мына Кыргызстан мусулмандар диний башкармалыгынын өкүлдөрү ушул багыттагы адистер катышкан. Ал жерде мамлекет башчысы бул мыйзам долбоору ар тараптан дыкат иликтенип, тереңден каралып, бул мыйзам тиешеси боло турган тараптардын сунуштары кеңири кабыл алынышы керек жана негиздүү учурларга келгенде эч кимдин ошол абдан зарылчылыгына карап, маңызына карап четке какпаган, тең салмактуу, маңыздуу жагынан ушул кабыл алынышы керек деген маселени койду эле. Азыр бул мыйзам долбоору мамлекеттик дин комиссиясы тарабынан иштелип чыгып сунушталган вариантында турат, бирок талкуу күчүндө, коомдук талкуу, тиешелүү органдар тарабынан, уюмдар тарабынан талкуу жүрүп, алардын дагы сунуштарын кабыл алуу, сунуштарын карап чыгуу деген маселе турат. Бирок мыйзам долбоору азыр коом ичинде бир топ тараптык көз караштарды жаратып аткандыгын дагы белгилеп коюшубуз керек. Көпчүлүгү бул мыйзамдын азыр абдан учурга жараша иштелип чыгышы маңыздуу, маанилүү болуп тургандыгын белгилеп атышат. Айрым жарандарыбыз болсо чектеп коюу, кысып коюу, басымга алуу деген маселелер болуп кетпейби деген суроолорду дагы коюп аткан учуру бар. Биздин коомду ачык талкуу, коомдук ачык кепке тартуу жана биргелешип чечим кабыл алуу деген принцип көптөн бери жашап келгендигин билебиз. Бул маселеде дагы дал ошондой негиздер сакталарына азыр биз ишеним менен карасак болот. Ошентсе дагы бүгүн биз ушул мыйзамдын тегерегинде, мыйзам долбоорунун тегерегинде жана жалпы эле ушул Кыргызстандагы дин тутуу эркиндиги, дин жаатындагы болуп аткан жагдай, айрым бир коом ичинде талкууну жаратып аткан маселелер боюнча көз караштарды ортого салып талкуу кылсак деп меймандарды чакырганбыз. Студиябызда диний кызматкер Олжобай Алимбеков мырза келип отурат. Теолог Шүкүр Исмаилов биздин студиябызда. Эрмек Тынай уулу чакырганбыз, диний кызматкер. Равшан Эратов мырза муфтияттын фатва бөлүмүнүн адиси жана аалымдар кеңешинин мүчөсү, Кыргызстан мусулмандар диний башкармалыгындагы Мирзат Барпубеков бүгүн биздин студиябызда. Бул жерде эми биз алдыда сөз кылгандай мыйзам долбоору дагы талкууда бекемделет. Ошентсе дагы азыраак ушул маалыматы бар биздин студиядагы коноктор менен сөз кылып кетели деп турабыз. Мыйзам долбоору сунушталган вариантында азыр талкууланып жатса, кайсы маселелерге басым жасагандыгын, кайсыл өңүттөргө көңүл бөлүп аткандыгын, учурда кайсы жагдайларды ушул мыйзам аркылуу жөндөп кетүү зарыл деген жагдайлар болуп аткандыгы жөнүндө түшүнүк берсек деп турабыз да. Мирзат мырза, өзүңүз баштап бересизби? Ассаламу алейкум, кадырман калк, көрүүчүлөр. Мыйзам долбоору 30 августта дин иштер комиссиясы тарабынан сунушталды, коомдук талкууда турат. Анан мындан бир жума мурун эл башчыбыз ошол дин ишмерлерин, дин жаатындагы аалымдарды, анан башка дагы эксперттерди, ар кайсы ушул тармактагы адамдарды чогултуп сунуштарын укту. Мен өзүм ошол жерде катыштым. Бул мыйзам албетте ошол учурга карата, учурдагы абалга карата сунушталып атат. Анан албетте баардык эле сунушталган нерсе жактыруучулар болот сунушталган нерсени, анан каршы чыккандар болот. Турмуш өзү ошондой экен. Ошондуктан бул табигый көрүнүш катары ошол туура түшүнүү менен кабыл алып, ооба, ушундай керек эле, ушундай мыйзам учурга учурдун талабы эле дегендер да болуп атат. Анан жок, бул кереги жок эле деген
дагы пикирлер айтылып атат. Ошого урматтуу президентибиз ошол чакырып ошол мыйзам туурасында бизди жалпы ойлорубузду укту. Ал жерде ошол ар кайсы баягы жамааттар деп коёлу, эми Кыргызстанда бизде элибизге дин жеткирип атканда ар кандай жамааттар өзүнүн аракети менен, өзүнүн ыкмасы менен элге дин жеткирип атат. Ошол жамааттардан көпчүлүгүнөн ошол жерде баягы өкүлдөр катышты. Сунуштар айтылды. Сунуштар айтылды, анан аны менен эле чектелип, ошону менен бүтүп калбастан, бул коомдук талкуу бүткөнгө чейин дагы сунуштар кабыл алынат деп, андан бери дагы дин иштер комиссиясынын өкүлдөрү менен жана ошол эле президенттин өзүнүн аппаратынан жөнөтүлгөн өкүлдөрү менен бизде ошол Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгында талкуу болуп, сунуштар айтылып атат. Дагы талкуу бүтө элек. Мындан кийин дагы отурумдар боло турган болду. Ошон үчүн азырынча мыйзам кабыл алынган жок. Талкууда сунушталып атат. Сунуштар бардык тараптан айтылып атат. Ошол мына кечээ эле президентибиздин ошол аппаратынан өкүлдөр келип, биздеги ошол дин жаатындагы жамааттардын дээрлик бардыгынын өкүлдөрү чакырылып, ошол жерде ой пикирлери айтылып, сунуштары угулду. Шүкүр Исмаилов мырзага дагы кеп берсек, сиздин түшүнүгүңүздө бул эмне бериши керек, максаты кандай болуш керек, жагдайга кандай таасир этиши мүмкүн? Албетте, бул мыйзам долбоору жаңы баягы талкууга коюлуп атат. Эми муну биринчиден ошол эл чечет, эл өзү кандай кабыл алат. Ошол менен катар эле азыр атайын ошо иштеп аткан топтор бар экен, жумуш топтор. Ошолор өздөрүнүн бир конкреттүү сунуштарын бул боюнча иштеп чыгып беришет деп ойлойбуз. Кудай буюрса, бул жакшы жагын эле бир чечилет болуш керек. Жакшы үмүт кылалы. Маселе, мен башка мындай баягы диний абалдын бир эмеси жөнүндө кичине кеп козгогум келет да. Ушул жанагы жаңы мыйзам долбоору талкууга коюлганда азыркы мамлекеттик дин комиссиясынын азыркы төрагасы Азамат Маматович, ошо киши баягы түшүндүрмө берип атып мынтип айтты да. Ушул негизинен Кыргызстандагы ушул жамаатташуу маселеси курчуп бараткандыгынан ушул маселе көтөрүлүп атат деп. Аны мына азыр Мирзат мырза дагы тастыктады. Демек ушул проблема, ушул көйгөй бүгүн бар болуп атат да. Бизде чынында Кыргызстанда эки чоң көйгөй болуп атат. Биринчиси бул ушул Кыргызстанда фракциялашкан, жиктешкен жамааттардын мындай өсүп атышы, тең ата өсүп атышат. Албетте, бул исламдын негизги принциптерине каршы келет. Анткени исламда бир эле жамаат болуш керек. Анан бардыгы ошол бир жамааттын башында биригиш керек. Азыр эми ар бирөөсү ошол титулдук жамаат болгонго умтулуп атышат да. Жана биздеги Кыргызстандагы фракциялашкан, жиктешкен жамааттар. Ар бирөөсү ошол жанагы титулдук макамга умтулуп атат. Болбосо бардыгы бир эле жолдо жүрөт. Ошол эми бардыгы деп айта албайбыз, эми негизинен ушундай болуп атат. Анан ушул нерсе чынында эле улуттук коопсуздук кызматы муну карап атат да. Анан демек кандайдыр бир деңгээлде ушул жакта бир кооптуу жагдай бар экендиги билинди окшойт да. Ошондуктан бул маселелер көтөрүлүп атат. Эми ушул чынында эле биз эми мына бүгүн ушул молдолор, аалымдар, жалпы интеллигенция, жалпы коомчулук бул нерседе ойлонуш керек да. Чындап эле бизге ушундай баягы жиктешкен, фракциялашкан жанагындай бытыранды жамааттардын болуп атканы, алар тең ата өсүп атканы бизге керекпи? Ал канчалык деңгээлде бизге керек? Анын арты эртең ар бирөөсүнүн артында 10 000 деген, 100 000 деген кишилер туруп калган учурда бири бири менен кагылышуу болбойбу деген мындай бир кооптуу жактарын бир
мындай эме берип атат да. Ошол себептүү ушул маселелерди чындап эле караш керек болуп атат. Ойлонуш керек. Бул боюнча конкреттүү изилдөөлөрдү жүргүзүш керек болуп атат. Ошол эле жанагы фракциялашкан жамааттар мисалы бүгүн конкреттүү статистика жок. Анын канча мүчөсү бар? Алар эмне менен алек болот? Алардын негизги максаттары эмне? Ал боюнча коомчулукка бүгүн конкреттүү баягы эмелер мындай конкреттүү маалыматтар жок да. Ошол жамааттар мисалы бүгүн эмне менен алек болуп атат? Алар биздин жарандарды кандай кылып динге киргизип атат? Алар эмне менен алек болуп атат? Ошол боюнча бул жакта мисалы комплекстик мындай бир изилдөөлөр керек болуп атат. Социологтор өзүнүн иштерин жүргүзүш керек, психологтор өздөрүнүн иштерин жүргүзүш керек. Ошол жанагы ар кайсы жамааттын мүчөлөрү ошол жакта эмне кылып атышат? Ал эмне менен алек болуп атат? Аякка эмне болуп барып калды? Анын максаттары эмне дегендей. Анан ушул маселе өзү негизи биздин Кыргызстанда, бир эле Кыргызстан эмес, борбор Азияда өзүбүздүн мындай салттуу дин тутуу салттуулугубуз бар эле. Өзүбүздүн титулдук жамаатыбыз бар эле, тагыраак айтканда. Ошол титулдук жамаатты бүгүн ошол жанагы бытыранды жамааттар сүрүп чыгып атат да. Мындай сүрүп чыгып, четке чыгарып, чыккан эмеге жакындап калды. Азыр мына 33 жыл болсо, дагы 13 жылдан кийин 50 жыл болот. 50 жылда эл жаңы деген, демек кайсы бир жамаат 50 жылдан кийин титулдук жамаатка айланат. Биздин жанагы ата-бабаларыбыздан бери келаткан, 9-чу кылымдан бери келаткан жүздөгөн жылдар баягы бизде өзүбүздүн элибизге бүтүндөй борбор Азия элдеринин мындай денесине сиңип салттуу болуп калган дин сүрүлүп чыгып атат да. Бул маселени чындап эле караш керек. Колго ала турган жагдай бар деген. Ошон үчүн ушул жерде мындай башка бир жамааттар эми балким мамлекет уруксат берсе, ошол улуттук коопсуздук кызматы ушуну бир бул туура эле десе жүрө берсин. Жамааттар боло берсин. Мен жеке мисалы каршы эмесмин. Бирок ошол жамааттардын башында бир титулдук жамаат болуш керек. Айталы, ошол жанагы 91-чи жылга чейинки биздин жамаатыбыз бар болчу да. Ал Ахлус сунна вал жамаат деп эле аталчы. Биз 96-чы жылга чейин даже ушул жамааттардын бирөөсүн билчү эмеспиз. Ушул жамааттардын бүгүнкү дүйнө жүзүндөгү болуп аткан жамааттар булардын салафи жамаатын эске албаганда эң улуусуну бир кылым боло элек. Мына таблих жамаатына 98 жыл болду. 1926 жылы түптөлгөн. Анан башкалары деле ушундай. А эң кенжеси 33 жыл болду түптөлгөнүнө. Ошол жамааттардын бүт бардыгы биздин Кыргызстанда бүгүн бар. Ошолор өздөрүнүн баягы ишмердүүлүктөрүн жүргүзүп атат. Анан ошонун бүт бардыгын башын бириктирген бир титулдук жамаатыбызды өзүбүздүн баягы 91-чи жылга чейинки жамаатыбызды кайтарсак, ошол анын аты бар болчу өзү Мавараннахр Ханафи мазхабы негизинде. Бул жерде эмне үчүн Мавараннахр Ханафи мазхабы дегенди айтабыз? Азыр мындай кылалы. Кайсы бир тарапка дагы оодуруп албайлы азыр кебибизди. Сиз негизги маселелерди белгилеп өттүңүз окшойт. Равшан мырза, сиздин токтоңуз. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الله تعالى چکس مختلور بوسون سیوکتو پیغمبرزغا صلواتلار جان سلامдар بوسون деген демек бүгүн биз коомдук талкууга коюлган ошол диний уюмдар жана диний тутуу эркиндиги жөнүндө мыйзамдын долбоору талкууда болуп атат. Бүгүнкү коомдо азыркы биздин турмушта орун мындай талкуу жараткан орунтуу жерлердин бирлерине биз талкуу таштап мындай кетсек, бул жерде бир диний билим берүү жаатында бир болуп атат. Буга чейин медреселерде 9-чу класстын базасы менен окуганга кабылданып келген болсо, жаңы мыйзам боюнча 11-чи классты бүтүп сунушталып аткан мыйзамда 11-чи классты бүтүп аттестатталгандан кийин гана медресеге студент болуп кабылданат деген нерсени жаратты. Эми бул канчалык деңгээлде? Албетте бүгүнкү күндө бул замандын талабы десек болот. Анан мыйзамдын өзүндө да сунуштап коюптур. Мен бул жерде айтып кетет элем, ушул баягы ушак айынга эмес, укма сөзгө эмес, мыйзамдын долбоору менен таанышып туруп караса
менимче түшүнүктүүлүк болот эле деп. Бул жерде мисалы үчүн ата-энелер коомдук талкууда эл эмнени айтып атат? Анда биздин 9-ду бүткөндөн кийин 11-чи классты бүткөнгө чейин диний билим ала албай калабы деген адамдардын бир кооптонуусу болуп атат да. Бул балдар эртерээк баягы переходный возрастка өтүшүнөн мурдараак буларда дин таалимин алып калса жакшы болот эле деген мүдөөлөрүн айтып атат да. Бул жерде мыйзамды мында жазып коюптурмун, мен мына мыйзам колумда турат. Окуучулардын сабактан негизги милдеттүү мектеп окуунан тышкаркы мезгилде кошумча диний билим алуусуна дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынан анан башкы орган деп белгиленди мыйзамда. Бул ар бир конфессиянын башкы органы болот. Бул Кыргызстан мусулмандар диний башкармасы мыйзамдын көрсөтүүсү боюнча башкы орган болуп эсептелет. Ушул эки органдын берген көрсөтмөсүн атайын тиркемесинин негизинде ата-энелер укуктуу экен балдарына кошумча диний билимди берип турганга. Демек бул жерде мындай чектөө таптакыр эле болуп калган жок да. 10-11 окуп атып эле диний билимди кошо окуса болот экен. Демек бул жерден мыйзамды биз эгер туура нуктан мындай чын көңүлдөн карап көрө турган болсок бул маселени деле чечсе болгудай болуп атат. Анан экинчи коом арасындагы катуу дагы бир талкууду жараткан бул ныкап маселеси болуп атат. Баягы паранжи бетти жабуу маселеси. Бул жерде албетте бул эми исламдагы мына алымдар кеңешинин токтому бар. Аялдардын кийим кийинүүсүндө бетти тосуу бүгүнкү күндө өкүмү кандай? Кандай деп өкүм берилет? Бул бүгүнкү мыйзам долбоорундагы сунушталган нерсе бул бүгүнкү күндөгү коопсуздуктун айынан келип чыкты деп келтирилип атат. Кээ бир адамдар ушул өздүгүн коомдук жайларда жүргөндө башка эле адамдар, аял эмес эркек адамдар деле бетине ныкап кийип ушул өзүнүн кылмышын жашырып кетүүгө пайдаланган учурларды далил кылып келтирип атат. Эми мындай учурларда эмне кылыш керек? Мамлекет деген коопсуздукту сакташ керек мен ойлойм. Анан эми буга алымдар кеңеши токтом чыгарып берди. Бул жерде азыр Мырзат мырза ошо токтомду окуп койсо дагы болот. Негизинен кандай учурларда бетти толугу менен жабыш керек, анан калган учурда эмне керек? Бул жерде ислам боюнча алып караганда хижапка аялдардын жолук салып хижап кийип жүрүүсүнө эч кандай тыюу жок. Мына окуп чыга турган болсок болгону бетти тосуу коомдук жайларда уруксат эмес деп атат. Ал ушул өздүгүн аныктоо үчүн же болбосо ушул паспортко же болбосо коомдук жайларда жүргөндө ошол азыр видео камералар аркылуу адамды өздүгүн аныктай турган нерселерге тоскоолдук жаратат деген доомоттор менен келтирип атат. Ошондуктан бул жерде азыр хижапка эч кандай негизинен тоскоол жок. Ал эми ошол шарият боюнча бетти толук жаап жүрүү маселеси бул зарылдык жаралган учурда. Фитна деп коет баягы баш аламандык болуп тартип жок болуп адамдардын өзүнө да коопсуздук жаралып аялдарга өзгөчө кол салуулар намысына кол тийүүлөр ушундай момент учурлар жаралган учурда бетти тосушлукту милдет кылган. Ага учурларда милдет эмес деп алымдар кеңеши бул жерде токтом чыгарып отурат. Демек бул маселе орунтуу маселелердин бирөөсү мына ушул болуп жатат. Анан эми азыр Шүкүр мырза жамаатташуу маселесин ортого салып кетти. Мен да оюмду алып кетейин, айтып кетейин. Негизи Кыргызстан мусулмандар диний башкармасы башыбызда турат. Бул уставында бакча айтып жазып койгон. Ахли суннат вал жамаат Матуриди акыйдасын кармарат, Ханафи мазхабын кармарат деп. Жана ушуну кармарып келе жатабыз. Бүгүнкү күндө жамааттар ушул дин жайылтууда өзүнүн методикасын баягы жамааттык кызыкчылык алдыга чыгып кетип, исламдын же диндин жалпы кызыкчылыгы артта калып кетпеш керек. Мына ушундай бир көрүнүш коомдо тенденция пайда болгондуктан бүгүнкү күндө ушул жамаатташууну дагы токтотуу боюнча бүгүнкү күндө тапшырмалар коюлуп атат да. Демек биз жамаатты, кайсы бир жамаатты пропагандалабастан же жамааттын лозунгун бийик көтөрбөстөн исламдын, диндин, анын ичинде биздин Кыргызстаныбыздагы мусулмандар жалпы мусулмандар карманган Ханафи мазхабты, Ахли Суннаттын Матуридия багытын окутууларды мындай адам жаштарыбызга ар бир катмардын өзүнө ылайык кылып окутууларды күчөтүшүбүз керек. Ошол дин жайылтуучу жамааттардын методдору бар да. Бирөөсү үймө үйгө кезип мечиттерге даватчылар сыяктуу болуп чогултуп атса, бирөөлөрү билим берүү аркылуу жайылтып атат. Сиз башында белгилеп кеткендей, бул бир атанын беш баласы болсо ушундай эле түшүнүш керек да. Сиз айтканда баардыгы эле ханафибиз дейт, Матуриди акыйдасы ушундай дейт. Бирок дин жайылтып атканда өздөрүнүн бир методдору бар да. Ошол методду ошол жамаатты карманганар
уран көтөрүп, баягы жамааттык кызыкчылык өтүп кетпеш керек. Кандайдыр экинчи бир кызыкчылыктар катышып калат деген маселе да. Анан эми эки жамааттын ортосунда атаандаштык башталды. Биз кыйынбыз, жок биздики күчтүү дегендей. Анан ушундай нерселерге мына бул көрүнүштөр, мына азыркы акыркы мезгилде байкалып аткан жамаатташуу тенденциясы кандайдыр деңгээлде мамлекеттин коопсуздугуна коопсуздук жаратып атат. Ошондуктан муну ар бир дин жайылтуучу, дин үгүтүп аткан жамааттар булар отуруп бир столун тегерегинде отурушуп баардыгыбыз эле бирдейбиз, бири бирибизди урматтайлык деп. Дагы бир эсиме келип калды, коомдук талкууда коюлган мыйзам долбоорундагы дагы бир орунтуу учур бул үгүтчү деген жер пайда болду. Бул мурда мыйзамда жок эле, азыркы күндө үгүтчү деген жаңы термин кирип атат. Бул деген эмне десе, социалдык тармактар аркылуу медиада болобу же мисалы үчүн расмий диний кызматта турбаган бирок дин илими бар адамдар өз алдынча медиа аркылуу жана башка жолдор аркылуу үгүт жаса жүргүзүп атканда бул башкы органдан уруксат алат, ходатайство алат да, көрсөтмө жолдома алып туруп дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынан атайын күбөлүк алат, каттоодон өтөт. Ал каттоо бир жылга берилет экен, ар жыл сайын узартууга жатып турат. Бул жанагы билимдүү болуш керек, бул жерде тараптар керек деген маселелер бар. Ушул үгүтчүнүн жогорку билимдүү болушу керек. Ошондой эле баягы коом арасында резонансты жарата турган талаштуу маселелерге кирбеш керек, жалпы элге баалуулуктарды жайылыш керек. Ислам баалуулуктары, адеп ахлак, ата эне, бир тууган, үй бүлө деген маселелерге мындай коомду тынчтандырууга салым кошо турган багытта болуш керек дагы. Анан ислам ичиндеги диндин ичиндеги теориялык жана андай талаштар бар да, мындайдын баардыгын алымдар кеңеши, алымдар өздөрүнчө отуруп өз ичи чечип туруп кабыл алынган чечимди гана жайылыш керек. Бул жерде сиздер белгилеген учурлардын баардыгы чынында эле азыр реалдуу жашоодо болуп аткан нерселерди жөнгө салуунун чоң максатын коюп аткандыгы байкалып атпайбы? Байкалып. Азыр биз көп учурда угуп калып атабыз, кээде күбөдө болуп калабыз. Бир эле айылдын ичинде эки же үч мечит болсо, жанагындай биз айткандай ички мында ажырымды пайда кылып койгон, ички тирешүүнү пайда болуп койгон жагдайларды байкайбыз да. Анан биз айткандай бизде мынакей дин башкармалыгы турат, биз жалпы баардыгыбыз өзүбүз айткан мазхабтагы багытты карманган, салттуу диний жолдо жүргөн калк катарында ошолордун баардыгын эске ала турган жагдайларды мындай четке кагып коюп атабыз деген маселени көп айтып атабыз да. Анан эгерде ушундай мыйзамдык талаптар жолго коюлса, бул дагы баягы сиздер жүргүзүп аткан иштин бир сапатын, туура багытын аныкташ керек го. Кандай эстер? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллях, вассалату вассаламу аля расулиллях. Чындыгында азыркы мезгилде Кыргызстанда талкууланып жаткан бул мыйзам долбоору адамдардын арасында бир ажырымды пайда кылган учурлар бар. Себеби жана жогору жакта устаздар айтып кеткендей, чындыгында биз эгемендүүлүктү алгандан бери мындай жамаатташууга мындай бир баш ургандай болуп калдык да. Баягы илгерки биздин ханафи мазхаб жана матуриди акыйдасын таза жана анын элдерге жеткирүү услубунан башка услубтар азыр элдердин арасында ошол колдонулуп келет дагы. Чындыгында азыр бир ортодо бир нерсени талашып аткандай бир сүрөт калтырып атат да. Кайсыл жамааттын баягы өзүнүн устаздары болсун же аалымдар болсо катыраак сүйлөсө мына ошолор гана туура айтат деп, баягы биздин өзүбүздүн салттуу жолу менен келе жаткан ханафи мазхабына бир мындай бөгөттөй болуп атат да. Мисалы биздин мурдагы устаздарыбыз, аалымдарыбыз алар баягы телевизорго көп чыкпай же болбосо соцсеттерден өзлөрүнүн сабактарын бербей, ал орунду башка адамдар ээлеп алып атат дагы. Анан жамааттардын арасында келишпөөчүлүк чыгып атат. Ооба, биз баардыгыбыз ханафи мазхабын карманабыз дейбиз, баягы бир атанын баласындай беш бала дейбиз, бирок ошо балдардын арасында да тентектери болот да. Ошо тентектери кээ бирде ошо атасы айткан туура таалимди бербестен өзүнүн кызыкчылыгын ойлогон же болбосо өзүнүн жамаатын пропагандалаган дагы чөйрөдөн алган таасирге дагы агылып кетет да. Анан эми көбүнчө мен өткөндө бир инсандар менен жолугуп калганда сунуш кылдым да, биз качан гана өзүбүздөн диний илимди өзүбүздөн өзүбүз иштеп чыгып өзүбүздүн кадрлар өзүбүз даярдамайынча биз канчалык сырттан окуп келген адамдарды карап отура берсек, алар өзлөрүнүн менталитетин, ал жактагы түшүнүгүн, салтын бизге элге алып келип, бизде жанагы
согуш неме болгондой жана полигон дегендей кылып биз Кыргызстанды ошондой кылган туура эмес да. Себеби Баланча деген мамлекетке барып келиптир, ошол жерден даабатка катышып келиптир десе эле көпчүлүк ишенип калып атат да. Бул абдан илимдүү, билимдүү, динди аябай тереңинен билген адам экен деп эле анан кийин ээрчип башыбыз кооп кеткен жагдайлар көп да. Сиз айткан маселе да абдан чоң суроо турат да. Эми мен айтат элем да, бул жана биздин жамааттар азыр иш жүргүзүп аткан жамааттар баардыгы эле биз ахлы сунна вал жамаат жана ханафи мазхабын карманабыз дейт. Бирок аны жеткирүү услубтары башкачараак болуп атат. Бирок ошол эле мезгилде биз мына Эрмек устаз жана башка устаздар менен эл ичинде көп сабак берип, эл менен баарлашып бизге көптөгөн суроолор келет. Ошол жакта суроолордун арасында баардыгыбыз эле ханафибиз деп туруп эле бир маселеде бир канча жооп болуп калган абалдар болуп атат. Анан бизге адамдар жазып атат да, силер келишип алып туруп анан кийин бир нерсени айтпайсыңарбы? Эмне себептен бирөөң болот дейсиң, бирөөң болбойт дейсиң, анан ортодо элдердин да башы айланган абал болуп калып атат десе, ооба, ошондой болушу мындай мыйзам керек болуп атат да. Ошентип бир жерден бир булактан суу ичилип, ошол бир китеп окулунуп, бир фатва, бир пикир белинсе баягы элдин арасындагы ажырым жок болот эле дагы. Анан көзөмөлгө алып жөнгө салганга да оңой болот. Анан эми туура азыр бизде салтуу эмес дагы кээ бир жамааттар бар, алар баягы көшөгөнүн артында иштерин жүргүзүп атат. Анын алардын дагы өзүлөрүнүн колдоочулары көбөйүп баратат. Себеби алар эч кимге көрүнбөстөн жанагы соцсеттеги өзүлөрүнүн жабык эшиги артында диндерди үйрөнүп атат. Анын мөмөсүн кайсы жактан көрүп атабыз? Биз жамаатка, мечитке келгенде көрүп калып атабыз. А, бул башка жактан таасир алган деп. А мына ушул мыйзамдар эгерде өзүнүн мындай бир туура кабыл алынып, сунуштар жанагы аты өлбөсүн, араба сынбасын дегендей кылып жакшы каралынгандан кийин ошондой биздин салттуу исламга же болбосо салттуу ханафи мазхабына туура келбеген нерселерге бөгөт коюлуп, алар дагы ошол биздин катарыбызга келип, алар деле мусулман бир туугандар. Ооба, биз жүргүзгөн ошол ханафи мазхабын, ошол Маваран-Нахр анан Матуриди акыйдасы деп ушул илгертен келеаткан жол менен элдерге маалымат бере турган болсок, элде ажырым болбойт эле. Азыр ушундай абалга келип атабыз. Мүмкүн мечит менен мечит дагы сүйлөшпөй кала турган абалдар, жамаат менен жамаат бир чайда отуруп албай турган абалдарга эгерде да ушундай бара берсе мүмкүн барышы мүмкүн да. Ар бири өзүнүн жамаатын, биздин исламды таркатуу жолубуз гана туура деген бир айылдан бир айылдын ортосундагы эле диний жөрөлгөлөр айырмаланып калган учурда эле маселе жаралып калат да. Ошондой абалдар болуп атат. Ошого бир кеңешип туруп, бул мыйзам кабыл алынса бир жакшы пайдасы болот. Эрмек мырза, сиздин пикирде? Алхамдулиллах, ассалату ассаламу ала расулиллах. Мен устаздарды урматтайм. Машалла, жакшы сөздөрдө, мыйзамдын тегерегинде жакшы сөздөр болду. Бирок эми көп нерселер бар экен чынына келгенде. Мен өзү айылдыкмын, мен айылдык молдом. Ошо 27 жылдан бери бир айылда имам болуп жүрөм. Анан айылдарды сурай турган болсоңуз, мисалы чүй боло турган болсо, чүйдүн биягынын, көлдүн биягы, нарындын бүт жагынын баардыгын тең ошо мындай десем үгүт иши менен ханаф мазхабы Матурди акыйдасын жаюу менен алектенебиз дайыма. Ошол эле мезгилде кээ бир убакыттарда ой келет да, мисалы бул мыйзамдын чегинде кээ бир жамааттарды баягы өзүн ооздоп койсо болот экен. Мыйзамдын чегинде, анткени мыйзам деген мыйзам, ага баш ийбей койбойт. Ошол эле мезгилде ушул үгүт иштери менен жүргөндөрдүн көпчүлүктөрү мисалы жөнөкөй карапайым эл экенин унутпашыбыз керек да. Алардын көпчүлүктөрү баягы илими жок, илим алган эмес. Ошондой эле мындай чоң чоң мазхаб иштерине, акыйда иштерине көп кийлигишпейт. Сүйлөп аткан мезгилдерде кээ бир убакыттарда мындай кандай десем бир жүрөктү өйүтө турган сөздү, өзүнүн жашоосунда болгон нерсесин айтып, ошентип баягы бири бирине таасир берип атып, бул мындай өзгөчө бир жол пайда болгон да. Ошол жолдо мындай адамкерчилик, ырашкерлик, бир туугандык же болбосо жөнөкөй эле жол эмес да булчу. Бул жол менен оңолгон адамдардын көп экенин унутпашыбыз керек да бизчи. Эгерде муну унутуп кала турган болсок, анда мисалы көп эле жерден практика жүзүндө көрүп атабыз да башка мамлекеттерде. Устаздар, кечирип коюңуздар, абалки көпчүлүктөрү ушул жол менен жашоосу оңолуп кеткен. Башка эгерде мисалы азыркы мезгилде мыйзам менен кээ бир үгүт иштерин тыя турган болсок дейли да, бирок анын ордун башкалар топтойт да. Мисалычы экинчи жагы бул жерде менимче үгүт иштерине чектөө коюп тыюу салуу эмес, анын сапатына, маңызына, тууралыгына басым жасай эле деген гана маселе турат го. Ошого келе атам. Биз ханафи мазхабы Матурди акыйдасы менен болушубуз керек туура. Ошондо талкуу болуп аткан талкууну жаратып атабыз да.
Анткенсе бегерде биз ушул нерсеге көңүл буруп колдошубуз зарылда. Элдин арасында ханафи мазхаб салтты өзүнүн атабыз келаткан жолу да. Ошол эле мезгилде ошол жана айтып аткандай эле эгерде биз ушул жагында карап жакшылап карашыбыз керек деген. Эмне үчүн башында мен айылдан деп баштадым? Анткени айылда бир эле эл, бир эле жер. Кээ бирөө айтканда кээ бир мечит 3-4 мечит бар, балки ошо бири бирине келишпей калганда бар, убактылар бар. Ошондой нерселер аябай көбөйүп кеткен үчүн ушул нерсе жаралды го деп ойлойм да. Бирок ушул көп убакыттарда эгер ушул мыйзам менен мындай өтө катуу кылбай, жеңил кылып, ушу элдин шартын карап, ушундай бир мындай жамааттардын арасында бир келишим кылса, мисалы алса, көп убакыттарда элдер аалымдар бири бири менен негизи урушуп талашып мушташпайт да. Же болбосо талаш жок аалымдарда, мисалы аалымдар талашпайт. Бирок жөнөкөй адамдар талашат да. Мисалы суроонун көпчүлүгү талапты ким жаратып атат азыр? Аалымдар жараткан жок. Азыркы көп талашты ошо жөнөкөй жарандар жаратып атат. Себеби мырза белгилегендей аларга бир эле адамга 5-6 түрдөгү бир эле маселе боюнча ойду айтып коюшкан да. Түрдө түшүндүрмөнү берип коюшкан. Ошон үчүн адашкандары бар, көбүрөөк баягы ыктап кеткен жагы бар. Анан эки жолу бир түшүнүктүү эки адамдан укса эле болду бизде. Ошол туурабы деген да ойго кетип калгандар. Ошондой болуп атат да, жөнөкөй эл да, карапайым эл. Ошол себебинен биз азыркы талкуу бүтө элек негизинде. Уламалар кеңеши бар, муфтият бар, эл башчыбыз бар, ошол эле депутаттар бар. Ошолордун баардыгы кандай жыйын кыла турган болсо, Кудай буюрса жакшы тараптан чечилет. Эл ошол жакшы тараптан кабыл алат. Балким заман баптыр, ушул нерсе талаптыр. Туура түшүндүрүүнү да колго алышыбыз керек деген маселе турат. Азыр мынакей Рафшан мырза белгилегендей мыйзам долбоорунун ичинде кайсы маселелер камтылгандыгын азыр биз көбүрөөк айтып, жанагындай түрдүү талкуу кылып, анан баягы окуяны өзүнүн кызыкчылыгына тартып кетем деген дагы кыймылдар болушу мүмкүн азырчы. Ошолордун баардыгына жалпы эл туура түшүнүк менен мамиле кыла тургандай жагдайга жетишибиз керек деген дагы нерсе турат. Себеби эми чындыкты айтыш керек, бул динди өзгөчө ислам динин курал катарында, кирешенин булагы катарында колдонгон дагы биздин замандаштарыбыз болбой койгон жок, туурабы? Кээ бир айылдарда эмне үчүн 3-4 мечит болуп кетти? Себеби чет мамлекетке барса эле, кайсы бир досун тапса эле, же акча алуу бир араб же динге жакыныраак адамды тапса эле, мынакей менин досум, мен айылдын бул башына мечит салам деп бирөө келет дагы, андан алган акчасынын жарымын чөнтөгүнө кымырып бизнес кылгандар болду. Экинчиси келип бул башына салды дагы, ал жерге өзүнүн досун имам кылды дегендей. Анан кийин ал мечиттин ичиндеги мындай жеке кызыкчылыктарды дагы сүрүштүрүштү. Анан маселе ушинтип майдаланып кеткендигин биз моюнга алышыбыз керек. Себеби учурунда бизде дин тутуу эркиндигин дал ушундай, мындан акча тапса болот экен, мындан жеке кызыкчылыкты чечсе болот экен, мен эл башкарсам болот экен деген таптакыр баягы пенделик деңгээлге түшүп кеткен жагдайыбыз болду. Эми биз ошону туура жолго коюп, дараметин бекемдеп, мамлекеттин ичиндеги биримдиктин булагы диний жолдун тиги тууралыгы зарыл болуп тургандыгын биз жеткиришибиз керек деген маселе турат. Рафшан мырза, сиз жана белгилеген маселелердин ичинде билим берүүгө өзгөчө маани берилиши керектигине токтолбодуңуз. Мына акыркы эле бир жылбы, жарым жылдын ичинде карай турган болсок, мынакей Бишкек шаарында деле, башка шаарларда, керек болсо айыл жеринде дагы жанагынтип уруксат албаган, шарты түзүлбөгөн, билим деңгээли боюнча тиешелүү документи жок эле жерлерде балдарды жөн эле топтоп алып окутуп атабыз биз. Ушул жер медресе, ушул жерде диний билим аласыңар деп чакырган, уюштуруп аткан жерлерди көрдүк. Анын баардыгын жанагы улуттук коопсуздук кызматы токтотконго аракеттер жасап атат. Андайлардын канчасы азыр калып калды биз билбейбиз, бир жагы. Экинчиси, ал жерде ошол балдарды туура эмес мындай ыдык көрсөткөн учурларында көрүп атабыз. Каалаган ичинде жаза колдонуп аларды басынткан учурларды дагы ачыктаган учурлар болду. Демек биз бүгүн бул маселеге комплекстүү мамиле кылышыбыз керек дагы. Мырза белгилегенде, Шүкүр мырза белгилегенде өтө тереңинен илимий жактан дагы, дин таануу жагынан дагы, коомдук маселелер жагынан дагы, улуттук психология, улуттук идеология жагынан дагы ар тараптуу мамиле кылып туруп чечишибиз керек деген нерсе турат окшойт да. Бара алабызбы? Туура айтасыз, бул билим берүү жаатында акыркы мезгилде башаланган билим берүү деле, мисалы үчүн диний башкармалыктан каттоодон өтпөстөн туруп эле өз алдынча сабактарды уюштургандар да болуп кетти. Муну мына быйылкы жазда баардыгыбыз көрдүк. Негизи мамлекетте жакшы темирдей тартип керек да. Ошол мамлекет бизге дин тутуу эркиндиги жөнүндө мыйзамды иштеп берип туруп,
ушул мыйзамдын ичинде бизде эркиндик бар. Дин тутуу, намаз окуйбузбу, билим беребизби, ажыга барабызбы, үгүт иштерин жүргүзөбүзбү, бир бар. Болгону бир чек, бир мыйзамдын тартиптин чегинде болуп атат. Билим берүүнү дагы мына ошондой тартипке келтирилип атат. Бардыгы дин иштери боюнча мамлекеттик каттоодон өтүп, анан билим жүргүзсүн. Ошол эле жерде жана билим берип аткандардын дагы жогорку билимдүү болсун. Жана үгүтчүлөргө эмне үчүн? Биринчиде жогорку билимдүү, билимин тастыктаган диплому барлар маселе айтсын деп. Олжобай мырза жакшы белгилеп кетти. Акыркы мезгилде эмне болуп атат? Ошол ким болсо да медиага, соцсетке чыгып туруп эле, же болсо мечитте деле өз алдынча сабак жүргүзүп атканда такталбаган, эми ал атайлап бузбайын, бузайын дебейт. Коомго айтпай турган бир маселени алып чыгып алышы мүмкүн, же маселени бышырбай алып чыгып алышы мүмкүн. Ошондо жанагы аалымдар өз ара талашып аткан маселелерди элге алып чыкканда элдин башы айланып калат. Ошого бул мыйзамдын киргендиги кандайдыр деңгээлде бул ушундай башаламандыкты тартипке салат деп атат. Муну дагы туура түшүнүшүбүз керек. Мен ойлойм, мына эркин эгемендиктин 33 жылдыгы болуп калгандан кийин мындан ары биздин динибиз мындай дин туткандар жана диний аалымдар жана динге тутунуучулардын ортосунда талаш чыкпаш үчүн мындай бир мыйзам керек. Ошондуктан мыйзамдын жакшы жактары дагы бар. Ал эми азыр коомду чакырып кетет элек. Айсыл жерине мисалы үчүн көңүлүңүз купулуңуз толбой турса, сурап атат, келгиле сунушуңарды бергиле деп. Мен мына айтайын, Кыргызстан мусулмандар дини башкармасында атайын комиссия иштеп атат. Сунушуңуздарды келип берсеңиздер болот. Дини башкармалыктан байланыш борбор ачылды. Ушул телефон аркылуу билдирүүңүздү калтырсаңыз дагы болот. Мыйзам долбоорунун мынчанчы беренесинде менин мындай сунушум бар эле. Биз мына ушундай үйрөнүшүбүз керек да. Такталбаган фейк маалыматтарды алып эле жабып атыптыр, кысып атыптыр, даватты тыйып атыптыр дей бергенден мында коомду дүрбүлөңгө салып атабыз да. Мыйзам долбоорунда бир дагы жерде даватка тыюу жок. Мурдагыдай эле даават жүрө берет бул жерде, эч кандай тыюу жок. Болгону тартипке салуу маселелери каралып атат. Ошол обход квартирде баягы үйлөрдү кыдыруу кымасына бул жерде чектөө киргизилип атат. Анын да себебин келтирип атат. Эмне үчүн ушу жарандардын баягындай тынсыздангандыгы боюнча көп кайрылуулар түшкөндүгүн келтирип атат. Эми ошону даватчылар өздөрү дагы коом дагы мына ушул жерде өзүнүн маданияттуу болуп ушул жерге сунушун берсе болот. Баягы жөн эле баягы чыгып туруп баягы коомду талаш тартышууга чакырбастан келсе, мындай айтса, бул ошон үчүн коомдук талкуу болуп жүрүп атат да. Түрдүү пикирлер жараткандын ордуна суроо койсо, суроо койсун, анан суроону мүмкүн каныкарлуу жооп алар. Албаса өзүнүн сунушу болсо, сунушун берсе, ошол атайын отурган комиссиялар биз алганга даярбыз, карайлы деп атышат. Мирзат мырза, шарт түзүлөт да. Бардык республика боюнча мисалы дин жаатында жүргөн бардык жаран өзүнүн пикирин, оюн, сунушун келтиргенге шарт түзүлөт да. Шарт түзүп атат. Мынакей эл башчыбыз өзү баштап берди. Атайын ошол мына бул талкуу жаңы эле коомдук талкуу башталгандан кийин эле ошол ар кайсы тармактын адамдарын чакырып туруп оюңарды кенен айткыла деп ошол жерден президентибиз өзү мындай баштап көрсөтүп берди. Анан ал жерден мисалы ошол азыркы жанагы коомдогу эң бир мындай кызуу талкуу болуп аткан ошол үймө үй кыдыруу маселеси, даават маселеси десек болмосок, ошол жерде ошол демек биздеги даават чөйрөсүндө баягы көп жылдан бери ошол эмгек кылып жүргөн, даават чөйрөсүндө ошол кадыр барктуу эл сыйлаган адамдар ошол жерде катышты. Анан ошол жерде президент алардын да ойлорун укту. Анан андан кийин президент мисалы өзүнүн эмесин өкүлдөрүн жөнөтүп дагы сунуштарды кабыл алып атат. Анан айтты ал тургай ушинтип айтты, эгер талкуу бүтпөй калса бир эмес эки айга деле узартып берейин деди. Ушунчалык. Демек ошон үчүн баягыл жакшы, биз кыргызда ошол кеңешип кескен бармагы оорубайт, ийри олтуруп түз кеңеш эл дегендей жакшы. Биздин ошондой баягыл элибиздин мындай аң сезимине ылайыктуу кылып жакшы ушундай немелерди, сунуштарды кабыл алып угуп атат. Анан биз баягыл Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы өзүнүн жер жерлердеги өзүнүн өкүлчүлүктөрү бар да, казыяттар деп коебуз, андан кийин райондук хатибияттар. Ал жерлерде эле ошондой бардык нерселерди кабыл алып угуп
талкуулап, анан албетте ошол мен айттым го, мына бүгүнкү күнгө чейин эле бир 4-5 жолу ошол өкмөт тараптан келген өкүлдөр менен жыйындар болду. Кадимкидей толук ошол мисалы жанагы азыр интернетте никап маселеси, үй кыдыруу маселеси, анан дагы башка деп атпайбы? Андан башка дагы кээде биздин элибиз көпчүлүк баягы мындай байкабаган дагы маселелер бар экен ал жердечи. Анан албетте баягы алар да көтөрүлүп чыгышы мүмкүн. Ооба, ошол адистер менен баягы талкуулагандан кийин ошол жерлерге да карата сунуштар айтылып атат да. Мисалы мен бир мисал келтирейин. Жанагындай ошол мыйзамдын бир жеринде ошондой неме келет, мен беренесин баягы пунктун эсимде калбады, бирок бир дин өкүлдөрү өзүнүн динин башка динден өйдө коюп айтканга болбойт деген ушундай бир жери бар экен. Анан ушул жерде адистер менен талкуу болгондо айтты да, бул мамлекет тараптан албетте бир динди экинчи динден өйдө койбойт. Бул мамлекетке карата айтылса болот. Бирок эгер дин кармоочулар өзүнүн динин башка динден өйдө кылганга болбойт десе, бул туура болбой калат экен да. Себеп дегенде ар бир дин өкүлү, мисалы айталы, бизде ошол эле православдар бар, биз мусулмандар бар, дагы башка бизде катталган көп диндер бар да, мусулман исламдан башка. Ошондо ар бир дин өкүлү өзүнүн динине чакырганда албетте өзүнүн динин башка динден жакшы деп ошондой кылып сунуштайт да элге. Биздин артыкчылыктуу жагын белгилесе болот, бирок бийик койбош керек, үстөмдүк кылбаш керек деген маселе да бул жерде. Жок, бул жерде эмне айтканда үстөмдүк дегенде кандай? Жөн эле баягы сөз менен биздин динибиз акыйкат, биздин динибиз туура деп айтылат да, баардык динде бул нерсе бар да. Мына ошол ндой бир көрүнүш бар экен да, ушундай кылганга болбойт дегенде. Анан мисалы ошол нерсени дагы, мисалы көпчүлүк аны азыр талкуулаганда эле жок. Эл такыр аны байкаган жок. А болбосо бул абдан орчундуу маселе экен. Себеп дегенде мисалы карасаңыз, ар ким эле өзүнүн динине чакырганда айтат да, Кудайга жаккан туура дин ушул дин деп чакырат. А ошон үчүн баягы ошол мүмкүнчүлүктөр берилет. Мамлекеттик коопсуздук маселесине келгенде бул маселе өзгөчө көңүл бөлө турган. Жок, ал мамлекет өзүнүн эмесинде мамлекет бир динди экинчи динден өйдө койбойт деген жери бар экен. Анан мен айтайын деген кыскасы, мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат. Түзүлүп, баардык пикирлер угулуп, талкуу болуп атат. Шүкүр мырзага да суроо берейин деп турам. Бул мындай сиз айткан сапаттуу мамилени кайдан издешибиз керек деген нерсе турат да. Азыр мисалы коопсуздук жагынан, ички коопсуздук жагынан, илим жаатынан болот, дин комиссиясы өзүнүн позициясында болот, коомдук иликтөөчүлөр өзүнүн позициясында болушу мүмкүн, дин тиги башкармалык дин уюмдары дагы өзүнүн позициясында болушу мүмкүн да, салмактай турган механизм. Абдан да жакшы суроо, Алла ыраазы болсун. Маселе ушунда турат да, негизгеме. Бул биз Кыргызстанда ошол дин тутуу эркиндигинде сөзсүз түрдө бизде бир булак болуш керек. Ар ким ар кайсы булактан калса жанагы башаламандык болот экен. Ушул бүгүнкү башаламандык болуп аткан жанагы бир суроого 5-6 жооптор, ар түрдүү жооптордун болуп аткан ушунун бүт бардыгы баягы бирдиктүү булактын жок болуп аткандыгы болот. Ушул жерден маселе жаралып калды да. Көрсө ханафи мазхабы бул иденттүүлүккө ээ эмес экен. Регионалдык өзгөчөлүккө ээ экен. Бул ханафи мазхабынын баягы негизги уникалдуулугу ушунда турат. Ханафи мазхабы регионалдык өзгөчөлүккө ээ. Жанагы эмне үчүн салттуу ислам деген түшүнүк пайда болду? Себеби ушул салттуу ислам дегенди туура эмес колдонуп келебиз. Бирөөлөр муну салт аралашкан ислам дейт. Бул да туура эмес. Ушул жерден биз баягы салттуу ислам дегенде өзү негизи ушул сөздүн өзү да туура эмес. Муну биз мисалы дин тутуудагы салттуулук десек туураак болмок. Эмне үчүн? Анткени салттуу ислам десек анда классикалык ислам, саясий ислам, анан экстремисттик ислам жана башка болуп ушундай исламда классификация жок да. Мен кечирим сурайм. Убактыбыз бүтүп калды. Сиз жакшы маселени баштадыңыз. Кийинки талкууда дагы кеңири сөз алганга аракет кылалы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз белгилеп кетели, мамлекет башчысынын төрагалыгы алдында өткөн жана азыр коомдук талкууга чыккан мыйзам тегерегиндеги кеңешмеден кийинки пикирлер менен бөлүшүп отурабыз. Бул жерде Кыргызстандагы дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар жөнүндөгү мыйзам багытында иш жүрүүдө, аны учур талабына ылайык келтирүү, шайкеш келтирүү жана бизде ушул дин тутуу жаатында жаралып аткан көйгөйлөрдү чечүү жаатында
жаңылап иштеп чыгуу, толуктап иштеп чыгуу, тактап иштеп чыгуу деген маселе тургандыгын айтып атабыз. Биздин мынакей диний кызматкерлер, муфтияттын өкүлдөрү айткандай, азыркы жагдайды тереңинен изилдеп, келечек үчүн, туура жол үчүн кадам жасай турган жагдай жаралууда. Бардыгы ынтымак туура багытта, негизинен улут үчүн, мамлекет үчүн деген багытта кабыл алынышын тилек кылабыз. Саламатсыңарбы.